сайт беттеринен алынган маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат берүүсү өз ишин баштайт студияда бектур жумабаев саламатсыздарбы абдыкалык рустамов менен арслан ибраев камакка алынышты бишкектин биринчи май райондук соту айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарба мамлекеттик агенттигинин директору абдыкалык рустамов менен анын жардамчысы арслан ибраевдин баш коргоо чарасын карады анын жыйынтыгында аталган мамлекеттик кызматкерлер эки айга камакка алынышты УКМК-ның мағалыматына қарағанда, 2019 жылдың 30 июлінде ұқчам терге өтшараларының негізінде Рустамов менен Ибраев 2000 доллар пара алып жатқан жерінен қармалған. Терестере келгенде алар чет өлкілік жарандан ұсық көл тұқой чарбачылығының жер фондынан анан еву айлындағы 5 кектар жерде іштету бойынша маселесін оң тарауына чеч беруіні ұбадалашып 2000 доллар сұрашқан. Қармалғандарды тінті үшірінде аға алынған 2000 доллар пара олған, дейді Саясат Кейджи райымбек матраимовго туркиянын эң ири компанияларынын бири вице президенттик кызматты сунуш кылды кыргыз республикасынын бажы кызматынын төрагасынын экс орун басары райымбек матраимовго туркиянын эң ири компанияларынын бири вице президенттик кызматты сунуш кылды бул тууралуу сайтына анын агасы жогорку кеңештин депутаты искендер матраимов билдирди анын айтымында райымбек матраимов бұл сунушту кабыл мүмкін мүмкүн қайсы компания тууралуу сөз жүріп жаткандыгы ачык айтылган жоқ райымбек анын бажы кызматынан мыйзамсыз бошотулушу боюнча өкмөт соттошуп жүрді. ошондой эле анын мүлкүн текшерип жаткан каржы полициясынын иликтөөсү эмне менен бүтөөрүн күттү ушул себептерден улам ал өлкөдөн чыкпай жүрдү бирок менин билишимче ал мамлекеттик кызматка кайра барууга ниети жок деди искендер матраимов батукаевтин иши мамлекеттүүлүккө шек келтирди ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы жыйырманчы июнда азиз батукаевдин иши боюнча бусурманкул табалдыевти суракка чакырышып үч күндөн кейін качырып жиберишкени ыраспы баса мусурманкул беркутович сұрақтан чыккандан соң ооруканадагы зарылбек рысалиевке барганы аны менен кеңешип анан куйрук түйүп кеткени ушулбу айтор батукаевтин иши ички иштер министрлигинин бетине чүркөө болуп коомчулукту да нааразы кылууда камырдан кыл суурагандай көсөмдүктүн болбогону сабатсыздыктын сазына батышканы мамлекеттүүлүккө да шек жаратышты атамбаевка үч жолу чакыруу жөнөтүшүп аягында мыш болушту ушул да системабы ал эми камакта аида салянова менен катардагы дарыгерлер жатышса шамиль атаканов феруза жумашева айта берсек арман көп дегендей ички иштер министрлиги батукаевдин ишинен майнап чыгара албай бүтүндөй эл астында шерменде болгону калдыбы булак азия news нурлан койчубаков оң турган автобустарды оңдолду деп оңбогондой акча сарптаганбы бишкек мэриясына караштуу бишкек жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча авто транспорт ишканасынын жетекчиси нурлан койчубаков акча жасабай өнөрү ачыктала баштады окшобойбу аталган ишкана ушул айдын баш жагында автобустар базасындагы турган жыйырма бузук автобус оңдолуп ишке берилди деген кабар тараткан көрсө бул маалымат жалган чыкты окшойт ал ишканада иштеген айдоочулардын бири бул маселени маалымат каражаттарына билдирип көмүскөдө көз таңмай оюндарын ачыктаган алардын айтымынд Мериядан қаралған акчага ишкана жетекчилиги бузулуп тұрған автобустарды оңдобостон жүріп тұрған автобустарды оңдошқан екен. ошондой эле ал жүріп тұрған автобустарды мындан 3 ай мурун эле тоқтатып қойған. мына сага Ақча жасамайдын дагы бір ыкмасы маалыматтарда автобустарды оңдоого 350 жүз сом қаралған екен баш болчулар сариев исаев өмүркулов бекбоев баары жарабайт жакындап калган күрдөөлүү өкмөт башчы абылгазиевтин кызматтан алынаары айкын болуп турат анын ордуна башбақан болчу башка талапкерлердин катары чүйдөн темир сариев канат исаев иса өмүркулов жана түштүк тараптан учурда президенттик иш башкармалыкты жетектеп жаткан турдуназир бекбоев каралыптыр бул талапкерлердин ичинен бекбоев жээнбековго өтө жакын ишенимдүү адам ажо жат жатат тур десе турат дегендей бирок экономикага тиши өтпөйт айтор башбакан болып қалса абылгазиевден ашып кеті шығыын. ал Исаевтелі исаев жақын бийликке менен саясатта тажрибасы азырақ. Алабарамандық жайылар жайы бар сариев экономиканы чағат. Бұға чейінде да болып қандай іштешті көрсеткен. иштешти қайрадан аны қалу мүмкіншілігі азырақ. Өмір мүмкүнчүлүгү ата аталып жатқаны менен аны өкмет башшы қыла коюшпас ал өкмөт башчылыкка қарағанда спикерлик кызматка көбүрөөк жарамақ, Бұлақ бағыт кейже. тергөө абагында камалып жаткан аида салянова кыргызстандан операция жасатуудан баш тартып жатат бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиришти белгілей кетсек бұға чейин айрым жмклар мурдагы башкы прокурор аида салянованын жүрөк оорусу күчөп жатқанын жана туугандары аға тез аранын ичинде чет жактан операция жасатуу деген айтып жатышқанын жазышкан жаза аткаруу мамлекеттик таратқан тараткан маалыматына ылайык учурда салянованын абалы салыштырмалуу туруктуу ал бішкектегі номер биринчи тергөө абағындағы мекеменин дарыгерлеринин көзөмөлүндө турат жаза аткаруу мамлекеттик комитетинин дарыгерлери салянованы қарап жатышат алардын айтымында салянова стационардық дарыланууга мұқтаж емес. кыймылдуу Ақыл эси тунук деп айтылат маалыматта булак спутник сайт беттерінен алынған маалыматтар мұнаушылар болды. Ескерте кетсек жетінші канал интернет бұлақтарынан алынған маалыматтардын маани маңызына емес, эмес кечиңиздер көңүлдүү саламатта қалыңыздар!